Сиздерге көңүл ооруй турган бир абалды айта кетейин. Этибар берип көрдүңөр беле, христиандар же башка дин өкүлдөрү өздөрүнүн майрамдары келген убакта дүкөндөрдө, супермаркеттерде арзандатуу акцияларын башташат, адамдарга арзаныраак сатуунун аракетин көрүшөт. Бирок биз, мусулмандар, эмне кылып жатабыз? Ыйык Рамазан айы башталышы менен бааларды асманга чыгардык, бүт нерсени кымбаттатып алдык. Биз кандай мусулман болдук, кандай инсан болдук? Биздин кылган ишти насрани христиандар да кылган жок, яхудилер да кылбайт. Ушуга бир көңүл буруп коелу, соодагерлер. Бир аз Рамазан айынын урматына арзаныраак сатып, берекени Аллахтан сурайлы. Аллах берекесин берсин. Эй, мусулмандар, бул айда жакшы пайда көрүп алайын дебеңиздер. Ооба, кайсы бир деңгээлде материалдык жактан пайда болбой калышы мүмкүн, бирок акыретте Аллах бере турган сыйлыкты сизге бүтүн дүйнө эли жыйылып келсе.